Эфрислантал сардак желе көрүүчүлөр, студиябызда коноосту менен тааныштырганга даярбыз. Келечектеги эл артист наамына талапкер, кыргыз шоу бизнесинде өзүнүн наамын элге таанытып келе жаткан жакшы бир чыгармалар менен бизди сүйүнтүп келип, Элдос Жаныбеков студиябызга келип калган чыгы. Саламатсызбы? Манайыңыз жакшыбы? Манайым жакшы. Эми алгач тааныштырып өтөт окшой сезиңиз, э? Мен атым Элдос, фамилиям Жаныбеков. Токтогул районунан болом. Өзүм Мурат Алкүрүнкеев атындагы музыкалык окуу жайын бүтүргөм. 2 жыл болду. Азыркы учурда чыгармачылык менен алектенип жүрөм. Ошо чыгармачылыкка аралашканыңызга канча убакыт болуп калды? Чыгармачылыкка аралашканыма 1 жылдын жүзү болду. 2019 баштаганбыз. Окууну аяктагандан кийин акырын-акырындан кыймылдап баштапсыз да. Негизи эле чыгармачыл инсандар дегендер токтогул эске келет, э? Ошолордун ошол токтогул жергесинин каада салтын улантып аткан кезиңиз экен да. Негизи эле ошол шоу дүйнөсүнө баруу үчүн барууга сиздин баягы бала кезден берки кыялыңызбы же балким бир инсандар себепкер болгон чыгар? Шоу чөйрөсүнө, чыгармачылык чөйрөсүнө барууга бала кезден бери кыял. Бала кезден бери ошо эл сүйгөн бир чыгармачыл адам болоюн деп ушул чыгармачылыкка аралашып келе жатабыз. А кимдердин чыгармасын угуп өстүңүз ошол кездерде? Бала кезде эми ал кездерде биз Султан байкелер, Темир Назаров байкелер ошолордун чыгармаларын көп угуп калдык. Ошол. Анан окууга тапшырайын деп чечтиңиз. Анан ошол 9-ду бүтүп, анан бул жака келип окууга тапшырып, өнөрүмдү дагы болсо өркүнөтөйүн деп анан ошол окууга тапшырдым. Жакшы. Ата-эне каршы болгон жокпу? Ата-энем каршы болгон жок, тескерисинче аябай колдоп мени. Болгон күч аракеттерин жумшап, ошол мени колдоп жатышат. Эң сонун. Кандай чыгармаларды жаздыңыз? Стилистиканы, образды тандадыңыз? Жалпы эле кандай ийгиликтерди вот 1 жыл аралыгында кандай ийгиликтерди жараттыңыз? 1 жыл аралыгында абдан жакшы эле ийгиликтерди жаратылды. 3 жыл жаздырдым. Кайрылбайм, баары кеч жана баары сен деген аттуу чыгармаларды жаздырдык. Ошол чыгармаларды жаздырып, бирисине клип тарттык. Жакшы. Жакында буйруса дагы бир ырга клип тарттык. 2021 буйруса чыгат. Чыгармаларды тандоодо сиз кайсыл категорияга киресиз? Өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө жаккандарларды тандайсыз, балким башкалар сунушташат, өзүңүз жазасыз. Акыркы ырымды өзүм жаздым. Өзүмдүн жан дүйнөмөн чыгып, сөзүн оонунда. Оонун өзүм жаздым, сөзүн акынга жаздырдык. Ал эми калган 2 ырымды болсо, баягы сунуштап калып, буну ырдап көрбөйсүңбү деп айткандан анан ырдап. Акыркы ырыңыздын аталышы? Баары сен. Баары сен деген ырды ошол оонун өзүм чыгардым. Бүгүн ошол чыгарманы аткарып бересиз. Бүгүн ошол чыгарманы аткарып берем. Эң сонун. Эми алдыга болгон пландар тууралуу бөлүшүп өтсөңүз, эмнени көздөп атасыз азыр? Алдыга болгон пландар эми буюрса 2021 жылы абдан жакшы жемиштүү жылдардан болот деп ойлойм. Жаңы-жаңы ырларды, жаңы-жаңы клиптерди ушул кыргыз элиме сунуштайын деп турам. Буюрса 2021 жылы баардыгы көрөсүздөр. Ал эми социалдык тармактарда активдүүсүзбү? Социалдык тармактарда активдүү элемин ооба. Эң сонун. Чыгармаларды жазууда негизи канчада бир жаздырып туруу керек негизи профессионал ырчылар? Ал эми сиздин учуруңузда кандай? Чыгармаларды жаздырууда эми баягы эл талап кылса арт-артынан чыгарма жаздыра берген болот, бирок эми баягы арт-артынан жаздырганга жараша сапаттуу чыгарма жаздырыш керек да. Анан баягы эле кайра эле кайталанма чыгармаларды жаздыра берсең эл тажап калышы мүмкүн. Ушунда канчада бир жазыш керек? Бир айда бир. Бир айда бир. Бир айда бир чыгарып туруш керек. Демек кийинки жылдын себеби менен биз сизден 12 чыгарма күтөт экенбиз. Буюрса. Эң сонун. Ал эми чыгармачылыктан кичине артка карай карасак, эмне менен алектенесиз чыгармачылыктан тышкары? Мен азыр учурда 93 орто мектепте мугалим болуп үмүттөнөм. Музыка сабагынан сабак берем. Музыкадан. Балдар эми кайсыл класстарда окуп калышат? Биринчи класстан 7-нчи класска чейин музыка сабагы. Кичинекей балдар менен иштеген татаалбы? Жок, оңой эле. Алдап койсоң алданып калат. А музыкага үйрөтүү кыйынбы? Музыкага үйрөтүү деле кыйын эмес. Бизге
эми татыктуу билим берди да. Биз дагы ошол билимибизди ошол кичине калдарга берилди. А музыкадан дегенде сиз ошол вокал сабагын өтөсүзбү же? Жок, вокал сабагын эмес, бул музыка деген предметтен эле сабак өтөм. Ноталарды үйрөтүп, биздин кыргыз композиторлорду үйрөтүп ошолордун өмүр баянын айтып берди. Ырдоо кирбейби ичине? Ырдоо кирет, эми кээде ырдатып коебуз. Жалпылап. Жалпылап. Бирок жалпы эле музыка жөнүндө түшүнүктүү бересиз. Мен аябай жакшы көргөн сабактарымдын бири болчу. Музыкабы? Ооба. Жакшы. Эң сонун. Мындай кылалы анда, менде бир эки суроо бар. Бул сиздин кандай десек, эртең бүрсү күнү сиз Кыргыз Республикасында балким эл артист наамына ээ болосуз. Эмгек сиңирген артист же болбосо эл аралык конкурстарды багындырып, ошол башка бир багыттар менен кетишиңиз мүмкүн. Бир нече суроолорду даярдап койгонбуз, ошолорго жооп бергенге даяр болуп туруңуз. Кыргыз шоу бизнесинде сиз сыйлаган мырза Мирбек Атабеков. Айым. Малика Дина. Дүйнөлүк аренада. Сивандер. Айым. Айым Бейонсе. Бейонсе. Келечекте сиз өзүңүздү кайсыл ырчыдай көрөсүз? Келечекте мен өзүмдү билбейм, ошону айта албайм. Эч кимди өзүмдүн жеке образым. Бегим мындай албайлыбы? Мага кызыктуу болуп атат. Кандай ырдайт болду экен? Ооба. Мага да аябай кызыктуу болуп турат. Мүмкүн болсо бир чыгарма аткарып берсеңиз аябай сонун болмок. Анда ушул келе жаткан жаңы жылыңыздар менен деп Бекборбиев агабыздын жаңы жыл аттуу чыгармасын аткарып берейин. Кубанабыз барыбыз жаңы жылдын жылына, көңүлүбүз бөлөнүп өмүрдүн шаңырына. Жараткан чачкан кут кылсын, барыбызга тең тийсин. Жаң үйлөнгөн жубайларга жаңы жылым бакыт берсин, бакыт берсин. Келсин жаңы жылым келсин, элге бакыт талай берсин. Аруу сезим, тун сезим, ыйманыз ат ала келсин. Коронавирус кетсин. Азаматсыз сонун. Аябай коңур үндүү, келечеги чоң инсандардын бири экенсиз. Эми азыр мындай кылалы, жаздырган чыгармаларыңыздан угууга даярбыз. Эфирге келип бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Келечекте көптөгөн ийгиликтерди багындыра бериңиз. Кийинки эфирлерден жолукканга чейин дейли анда. Сиздерге да чоң рахмат.